المرأة أختي خلقت لوظيفة. Аялзаты бир канча вазыйфалар үчүн жаратылган. Алардын эң негизгиси жана эң маанилүүсү бала туруп, укум тукум улоо. Ал эми эркектердин эң негизги вазыйфасы темирдей бекем болуп, ар кандай душмандардын чабуулдарына туруштук берип, элин жерин коргоо. Бул эркек менен аялдын негизги айырмачылыктарын жалгыз эле мен айтып аткан жерим жок. Бүткүл аалымдардын баары ушул пикирди айтып келишет. Мына ушундан улам Аллах Таала эркекти ер жүрөк, баатыр мүнөз, күчтүү кылып жараткан. Анткени эркек өз эл жерин, динин душмандардан коргоого даяр болбосо, анда душмандар басып келип, эли жеринин таш-талканын чыгарып, диний баалуулуктарынан ажыратып, мекенинен кур калтырат. Ал эми качан гана аял заты өзүнө көңүл бурууну таштап, өзүнүн асыл сапаттарын жоготуп, негизги вазыйфасын аткарбаса, анда тукум улоо токтоп, бузукучулук тарап, зына иштери көбөйүп, жана башка ушул сыяктуу зыян иштер көбөйө берет. Аял затынын негизги вазыйфасы бала төрөө, өзүнүн сулуулугун, назиктигин бөтөн эркектерден жашыруусу керек дегендик. Эми ал мындан башка иштерди кылбаш керек деп түшүнбөш керек. Албетте, эркектин да аялдын да жогоруда айтылгандардан да бөлөк вазыйфалары бар. Болгону аял затынын табияты ушул иштерге ыңгайлуу болуп жаратылган. Тукум улап, балдарды татыктуу тарбиялоо үчүн ички сезимдери эркектин ички сезимдеринен таптакыр башкача болот. Экөөнүн сырткы көрүнүштөрү окшош болгону менен, булардын ой жүгүртүүсү, жашоодогу болуп аткан иштерди кабыл алуусу таптакыр эки бөлөк. Ушул нерселерди аңдап алуу өтө зарыл. Бүгүнкү күндө башыбызга келген чоң балелердин бири бул эркек менен аял экөө бардык нерседе бири-бирине окшош болушу керек, тең укукка ээ деген чакырыктарды жасап атышат. Бул чакырык туура эмес. Шариатта эркектин аялга окшошуусу жана аялдын эркекке окшошуусу катуу тыйылат. Эркек эркек бойдон, ал эми аял аял бойдон калуусу керек. Биз мусулмандар аялдар өзүнүн аялдык сыпаттарын, эркектер эркектик сыпаттарын сактап калуусун каалайбыз. Эгерде аял аялдык сыпаттарын өзүнө камтый албаса, эркек эркектик сыпаттарына ээ болбосо, бири-бирине болгон кызыгуусу, тартылуу сезимдерин таба албай калышат. Мына маселени эки магнитти тетерисинен коюп жармаштырам десең, жармашпай, түртүшүп тартылуу күчтөрүн жоготот го. Мына ушундай болуп жубайлар дагы бири-бирине тартылбай алыстап калышат. Ошентип эркек аялына, ал эми аялы күйөөсүнө кызыкпай, натыйжада эки жолго түшүшөт. Айтайын дегеним, аял затынын өтө чоң вазыйфалары бар. Аял киши төрөйт, бага, тарбиялайт, анын машакаттарынын баарын көтөрүп, таза бир коомдун түзүлүүсүнө зор салымын кошот. Бул вазыйфа эми жеңил иш эмес. Мунун көптөгөн түйшүктөрү бар. А бул түйшүктөрдү көтөрүүгө жана машакаттарды унутуп жиберүүгө аял заты жөндөмдүү келет. Билесиңерби, балдары канчалык боорун оорутуп, капалантып, күйөөсү канча көңүлүн калтырып, жүрөгүн суутуп койсо дагы, ошолордун баарына сабыр кылып, бул нерселерди бат эле эсинен чыгарып коет. Демек аял заты жогорудагы түйшүктөрдү көтөрүүсү үчүн анын боорукердүүлүк жана унутчаактык сезими өтө күчтүү болуусу талап кылынат. А эркек деген намыстуу болуп, бирөө атайлап жамандык кылса, ага намыстуу болуп бек туруп, өжөр болуусу керек. Бирок ошол өжөрлүгү мусулмандарга эмес, дин душмандары болгон капырларга көргөзүүгө тийиш. Эч качан алардын тарыхта мусулмандарга тийгизген зулумдуктарын унутпай, эли жерин коргоого өзүн даярдап жүрүүсү зарыл. Ал эми аял затынын вазыйфасы жогоруда айткандай бала төрөө, тарбия берүү болгондуктан ал чыдамкайлыкка, жумшактыкка, мээримдүүлүккө, кек сактабоочулукка өзүн даярдоого тийиш. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп табанан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары Telegram каналыбыз дагы бар, ага дагы катталып диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдонуп каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен Эрнис Кыяз.